Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ош шаарына жакын жерде жайгашкан, как Ош шаары катары эсептелинген, баарыңыздар билген Озгурдун дачасынан сатыла турган 8 соток жер жөнүндө информация бермекчимин. 8 соток жер, туугандар. Озгурдун дачасы, кызыл китеп бар. Сразу закон түрүндө өткөрүп берет. Жер тегиз, пустой. Анан, туугандар, свет бар, суу бар. Мына, суунун трубасы өткөн, кошуналарым мындай кылып киргизип алыптыр. Интернет, Wi-Fi келген, прожекторлор коюлган, үйлөр көп, беш кошкон эл, Озгурдун дачасы, туугандар, бул жер. Мына ушул жер сатыкка чыгып атат, байкаңыздар. Мен турган жер, туугандар, Озгур айылы, баарыңыздар билесиздер, шаарга карайт. Шаар жактан келген болсоңуздар, Озгурга кирип келе бересиздер. Мына, Озгурга кирип келе бересиздер. Бул жака Төлөйкөнгө өтүп кетсе болот. Мына жакта садик бар, жаңы сары садикчи. Ушу садиктен өтүп эле сиздер түз Озгурдун дачасына чыгып барсаңыздар, сатылуучу жерибиз жайгашкан. Мына үйлөр толтура жер турат го, мына. Ушул Озгурдун дачасы. А баса, достор, маршрутка дагы ошол жака чыгат и асфальт жол до конца ошо дачага чейин асфальт болгон. Сонун жерде да, кыскасычы. Достор, Озгурдун дачасына дагы чыгып келдим. Бул биринчи көчөсү экен. А сиздер оң жакты карасаңыздар эле, ушул жер сатыкка чыгып атат. Жогору тарапка чыксаңыздар, ал жакта үйлөр көп. Мындай аяк тарабында эмес, ортодо эле экен да. Анан, достор, мына суу бар. Суунун трубасы давно эле өткөн. Светтер бар, прожекторлор коюлган, интернет, Wi-Fi келген. 8 соток жердин границасын түшүндүрөйүн. Темир тосмонун бери жагы болуп калат. Бул жагы мына кошунанын темир тосмосунун бери жагы. А нары жагы уже жарга чейин болуп калат. Ал жагын көчөт көчөттөрдү эгип, ажаткана кылып, каалагандай отурукташып аласыздар. Жер издегендер ошончо. Тем более суу бар экен, свет бар экен. Суунун трубасын көргөзүп бердим, а. Интернет, Wi-Fi келген, прожекторлор орнотулган. Мына кошуналар көп, үйлөр көп, достор. Жери дагы тегиз, мындай уклон пуклон, кыйшык жер эмес. А так баары жакшы дегендей. Анан мына жака котлован дагы казып коюптур уже. Мындай фундамент куйганычы. Ошол 8 соток жер 2 миллион 800 миң сомго бааланды. И бул айтылыш баасы, түшүрүп берет. Ээсинин номерин экранга жаздым. Соодалашып ишти кылыңыздар. Нак акчасы болсо, жакшы түшүрүп берем деп атат. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Ушундай жерди колдон чыгарбаңыздар. Жер издегендер ошончо, сатылып кеткенден кийин өкүнүп каласыздар. Башты кармап, сатылып кетиптир да деп. Андыктан аракетти кылыңыздар, келиңиздер, көрүңүздөр, баа башын бериңиздер. Жер алган адам утулбайт. Мына суунун трубасы, мына кошуна деле шлангы менен мына жака алып кирип алыптыр. Мына интернет, Wi-Fi, прожектор, свет, баары бар. Анан азыр ээси айтып калды, бул Озгурдун дачасында мектеп менен садиктин дагы местосы бар экен. Барып түшөт экен да. Азырынча Озгурдун мектебине, садигине түшүп турат. 109 маршрутка бар, билесиздер, шаардын бурч бурчуна каттайт. Баарыңыздарга ийгилик, ушундай сатыла турган жерди колдон чыгарбай аракетти кылыңыздар. 2 миллион 800, кеми бар. 8 соток. Кызыл китеп бар, достор, албетте эле. Кызыл китеби жок кантип сатат эле?